Бирөө сизге жардам берип атабы, сиз дегени? Билбейм эми, издеп атабыз деп эле атат эми. Кайрылганбыз, баары жок. ГОВД, УВДсына деги эле эч жерден дайым жок, билинбей атат азыр. Мен өзүм уже Бишкектен издеп келгенмин. 7-8 күндөн бери көчөдө жүрөм ушинтип. Ушу баланы көргөн, билген болсо, ушу телефонго сөзсүз суранам, кайрылып жардам берип, чалып коюңуздар деп суранам. Өзү жакшы сүйлөй албайт ушул. Ошто эмне кылып жүргөн? Ошко ошо Бишкектен келген балдар менен кошо келген экен. Бишкектен келди? Ооба, Бишкектен. Ошол бул жака машиналар келгенде ошол балдар менен кошо келген экен. Ошол бойдон эч ким билбейт каерде жүргөнүн дайынсыз. Балдар эмне дейт? Балдарды дагы билбей атпаймынбы. Ошо суранса, сурасам, айтат, бир 30дай баланы, куралы жок балдарды кармап кеткен дейт. Билбейм эми, кармап кеткен чынбы, жалганбы. Ким кармап кетти? Ошо өзбектер заложник кылып алып кетип калган дейт. Билбейм эми. Моргторду карадым, башкаларды карадым, больницаларды карадым, карабаган жерим калган жок. Издеп таппай жүрөм ушинтип. Суранам сиздерден, ушул балага жардам берип коюңуздарды. Макул, рахмат.